Орусия Кыргызстан менен аба каттамын 21 сентябрда жанданат. Интерфакс агенттиги Орусиянын коронавирустун жайылышына каршы күрөшү боюнча ыкчам штабы 21 сентябрдан баштап Кыргызстан, Казакстан жана Беларусь менен авиа каттамдар жандана турганын билдиргенин жазды. Учактар жумасына бир жолу каттап турат. Жарандык авиация агенттигинин директору Курманбек Акышев буга чейин Кыргызстан Орусия тарапка аба каттамдарын жандантуу боюнча сунуш бергенин, ал колдоо тапса туруктуу каттамдар ачыларын айткан. Пандемия башталгандан кийин 20 марттан тарта Кыргызстан эл аралык жана ички каттамдарын токтоткон. Марттан августка чейинки аралыкта Орусиядан 153 чартердик каттам уюштурулуп, 27296 кыргызстандык жаран алынып келген. 20 сентябрдан тарта Алматы, Бишкек, Алматы багытында каттам жүргүзүлө баштайт. Ал аптасына 2 жолу шейшемби жана жекшемби күндөрү болот. Август-сентябрь айларында Кыргызстан, Туркия, Бириккен Араб Эмираттары, Кувейт жана Өзбекстан менен туруктуу аба каттамдарын ишке киргизген. Таштайнарга президенттин атынан материалдык жардам тапшырылды. 19 сентябрда маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов жана президенттин аппаратынын гуманитардык өнүктүрүүгө мониторинг жүргүзүү жана жарандык коомдун институттарынын менен өз ара аракеттенүү бөлүмүнүн башчысы Кудайберген Базарбаев Нурлан Алишеровтон кабар алды. Буга чейин ал оор абалда ооруканада жаткандыгы кабарланып, жардамга муктаж экендиги маалым болгон. Жолугушуу учурунда Нурлан Алишеровго ден соолугун чыңдоого зарыл болгон аракеттерди көрүү үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин атынан материалдык жардам тапшырылды. Бүгүнкү күндө Нурлан Алишеров өзүн жакшы сезип калгандыгын жана кийинки рекорддогу багындыруу ниети бар экендигин айтып, ал үчүн толук реабилитациядан өтө тургандыгын билдирди. Нурлан Алишеров Кыргызстанда жана чет өлкөлөрдө каймана Ташчайнар аты менен белгилүү балбан, учурда ооруканадан ийгиликтүү дарыланып чыгып, үй бүлөсү менен үйүндө жашап жатат. Анжелика, күйөө Митегорд унчукпай кайра жайлап баштады. Башка өлкөгө көчүп кетүүгө туура келет окшойт. Ырчы Анжелика күйөөсү тууралуу кайрадан ушундай багыттагы жаңылыктарды жазып баштады. Чириген адам башканы дагы чиритет. Мурунку күйөөм жакындарын билгендей Митегорд бул менен сүйлөшкөндөн бери оорум күчөп кетти. Бул 10 күндөн бери дайынсыз. Унчукпай адамды кайра жайлап баштады. Башка өлкөгө көчүп кетүүгө туура келет окшойт, дейт ал. Ошондой эле 10 жылдан бери башка мырзалар колун сураса да үй бүлөсүн сактайм деп аракет кылып келгенин, бирок жолдошу өзгөрбөгөнүн кошумчалады. Райымбек иним, ушундайыңда токтот, койдой сатып алып элиңди кемсинте берүү жарабайт. Белгилүү серепчи Мусуркул Кабылбеков мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовго ачык кат жазды. Катты өзгөртпөй беребиз. Райымбек Матраимовго ачык кат. Райымбек иним, бул өлкөдө акыры кимдир бирөө сага батынып чындык сөздөрдү көзүңө сая айтып калар деп кыйлага күтүп жүрдүм. Сени келекелеген, сындаган же көтөрө чалып мактаган, укмуштан укмуш бата берген аркыл өйдө ылдый сөздөр жетишерлик эле айтылып келгени менен чөпчөнөкөй жалпак тил менен айтылган чындык сөз айтылуусу керек болчу сага. Бирок Кыргызстанда сага эй деген эне табылган жок, кой деген кожо табылган жок. Алыстан айланчыктап сени көрө албагандар, астыртынан көз артып суктангандар болду. Көбү көзүңчө каратып туруп эле мактап жактап, анан билинтпей байлыгыңды саан уйдай саап деле келе жатышты. Сен жаман адам эмессиң, ар кайсы кишилерден сен тууралуу жакшы кептерди угуп жүрөм. Бирок жакшы киши экениңе карабай, тагдыр сенин атыңды, образыңды эл жек көргөн кара жолтойго коррупциянын символуна айланты да койду. 30 жыл бою мамлекетти тоногондордун, уурдагандардын айып күнөөсүнүн бардыгын сага шылтап, сага төңкөрүп басып кетишти. Буга чейин сен элге белгисиз эле бирөө элең, эми публиканын адамы болдуң. Таанымалга айландың, атактуу болоюн, таанымал болоюн деген ниетиң түгүл оюң жок экенине карабай, сени сүйрөп, зордоп ачык алып чыгышты. Саясат менен деле ишиң жок эле, бирок саясатчы болууга аргасыз болдуң. Аргагандай куугунтуктардан, чабыштырмайлардан өзүңдү, үй бүлөңдү, жек жаатыңды коргогун келген кадреси аракеттериңди деле туура түшүнөм. Ага болбой эле өз каалооңо, эркиңе карабай бүт баары теңирден тескери кетип, оң эле өкчөгөн сакан улам тескери түшүп жатканда таң калып да жатсаң керек. Энди достор, мындай учурларды мурдагы жасаган күнөөлөрүңдүн түшүмү деп айтышат тура. Көмүскө кожоюну өзүң болгон партия азыркы учурда шайлоо жарышында алдыда баратат. Партияң эмне себептен алдыда баратканын өзүң деле жакшы билесиң. Профессионалдар жазып берген программасы мыкты, жалдаган маскөөлүк политехнологтордун креативдүүлүгү укмуш деп өзүңдү өзүң алдабай эле кой. Сенин партияң акчаны болушунча оңду солду чачып, минтебиз антебиз деген укмуш убадаларды берип жаткан үчүн алдыда баратканын сен жакшы эле билип турасың. Мекеним Кыргызстан кылт эткендин баарын азыр акча менен жапырып, акча менен сатып алып жатат.
юристтерин муну төгүнгө чыгарып, факты талап кылып, керек болсо ушак айтты деп балким мени сотко берер. Бирок чындык кандай болуп жатканын сен да, мен да бүтөл барбыз билебиз да. Райымбек энем ушундайында токтот. Болор болсок сөөк ыргытып койдой сатып алып элиңди кемсинте берүү жарабайт. Жөнөкөй эле бир мындай нерсени түшүнчү. Сен элди аргасыздыктан өз абийириң, абийирге чыланган добушуң акчага сатууга мажбур кылып жатасың. Алар азыр ошенткени менен ага жеткизген сенин кемсинтүүңдү, кордооңду такыр унутпайт. Ошол кемсинүү алардын каны менен айланып жүрө берет да, өлкөбүздү кара булут болуп каптап отуруп, алейге кызыл жаян канга айланып кайра төгүлөт. 2005-2010 жылдарда ушундай болгон. Эгер ошол акыбал кайталанса, сен өлкөдөн качып кете аларыңда кеп жок. Бирок сенин жакындарың, тууган тушканың элге жек көрүндү болуп, элдин каргышына калып куурайт. Кеч болуп кала электе токтоткунда партияңды шайлоого катыштыруудан баш тарт. Партияң көп добуш алып жеңишке жеткен чакта деле сен жеңилген бойдон каласың. Мекеним Кыргызстан парламентке кирген чакта деле бул сенин гана эмес, азыркы бийликтин да түгөнүп жок болушунун башаты болот. Анткени элдин жан дүйнөсүн тебелеп тепсегендиктен, элдин дилин бузуп, элдин жан дүйнөсүнө, динине шек келтирүүнүн, элдин болочогуна балта чабуунун арты жакшы болбойт. Бул демек акчага кул деле сатып алса болот, кулдар эч качан эл болбойт деген сөз билсең. Азыр мамлекетибиз мурункудай мамлекет эмес, азыр жашообузга башка муун, башкача ойлонгон жаңы муундун агымы аралашып жатат. Сен муну кандай элес албай, аңдабай жаткан болсоң, учурдагы бийлик да буга такыр маани бербей жатат. Бийлик азыр көзгө көрүнбөй агып жаткан тереңдиктерде, мезгилдин туңгуюк үнүн укпай жатат. Эгер уккан болсо, сенин партияңды шайлоого катыштырбайт эле. Бийликчил партияларды форма 2 деген паспорт башаламандыгы менен дөгүрсүтпөйт эле. Акылга алчап токтогон, азыр айланаңда алга деп талыңдан таптап жаткандар биринчи болуп сени сатып кетишет. Сага байкалбаганы менен алардын баары сенин акчаң, байлыгың аркылуу өз маселелерин керектөөлөрүн эле чечүүнү көздөгөн кишилер. Сага жан дили менен берилип жатышат, колдоп жатышат деп ойлоп жүргөн болсоң, жаңылышасың. Курамында канчалаган көп киши болбосун, канчалык алдуу күчтүү болбосун, Кыргызстанда күчтүү партия эсептелинген партиялардын бирөөсү да ошол партиянын негиздөөчүсүн, түптөөчүсүн сактап кала алган эмес. Акаев, Бакиев, Атамбаев деген кыйындар кезинде күчтүү партия түздүк дешкени менен ошол партиялар аларга таяныч болуп бербеди. Бийлиги колдон жылмыша баштаган ажоолордо баары таштап качып-качып жок болушту. Биз жашап жаткан мамлекетте азыркы тапта өтө жоопкерчиликтүү учур келди. Жакшылык жеңеби, жамандыкпы, чындыкпы же жалганбы? Эми моюнга алуу керек, жамандык менен жалган деп сени Райым Матраимовту элестетип кала тургандай кылып коюшту азыр. Сенин ички чындыгың канчалык кыйкырбасын, коом сени жаман көрүүсүн уланта берет. Бирок мындан кутулуунун жолу бар. Эрктеп колуң алда, эр жүрөктүүлүгүңдү далилде. Коркпой эл тарапка өт. Эгер ушуга бара алсаң, эл сени эзел унутпайт. Анткени эл деген айкөл болот. Эл өзүнүн балдары кандай тентек, кандай шок болбосун, баары бир кечире берет. Түшүнгөн болсоң, кайды душмандарыңдан, кастарың тиккен кас адамдардын акыйкатсыздыгынан эл гана сени сактап кала алат. Муштуму күчтүү РМдин мушкерлери демес, президент демес, соттор демес, криминалдар демес, сени эл гана коргоп кала алат. Райым жоголсун, Райым камалсын деп талап кылып жаткандар гана сени сактай алышат. Мен ал кыйкыргандардын атын айтайын, алар жарандык коом. Ова, так ушундай чоң тамгалар менен жазылган жарандык коом. Анткени дал ошолор пандемия учурунда башаламандыктан элди сактап кала алды. Алардын күжүрмөндүгүн көрүп, дүйнө жүзү таң калды. Бул ашыра мактоо эмес, бул чындык. Ошол жарандык коомдун өкүлдөрү азыр ар кайсы партияларга чачырап кетип, күжүлдөп, күрөшүп жатканы менен шайлоо күрөшүндө каржы жагынан сенин партияңа уттуруп жатышат. А бирок баары бир жеңиш акыр аягында алар тарапта болот. Эгерде сен партияңды шайлоодон баш тарттырсаң, алар сенин бул эрктүүлүгүңдү түшүнөт, баалашат. Мындан эч шек санабай эле койсоң болот. Кандай кадам таштоо өз эркең. Мен Кыргызстандын жөнөкөй эле бир жаранымын. Мен артымда эч кандай партия, клан, группа жок. Мен өз оозума өзүм ээ кишимин. Бул жазган билдирүүм да өзүмдүкү. Эгер Facebook'та нравится дегенди баскан колдоочулар болсо, демек бул билдирүүгө алар да кошулуп колдойт экен деп түшүн. Муну окуган соң калган кеп эми сенде, сенин жан жакаңда иштеген адамдардын арасында сөздүн маанисин, мазмуну түшүнгөн акылдуу адамдар бар. Алар менин билдирүүмдүн өзөгү сага жакшылык каалоо экенин эң сонун түшүнүшөт. Коомдогу акылгой катмар сага достук колун созуп, сага мүмкүнчүлүк берип, сени кечирүүгө болгон узак жолду тандоо шансы менен менин билдирүүмдү камтылганын айланаңдагы акылдуулар аңдашат. Ошол сени жандаган кишилерге да айтарым. Жетекчиңердин оң кадам таштоосуна жардам бергиле, өзүңөргө да жардам кылгыла, жамандыкты кошо жасашчу катышуучулардан болбогула. Райымбек энем, сен шайлоодон үнөмдөгөн акча көптөгөн жакшылыктарды кылар элең. Айланаңды бир абай салып карап көрчү. Канчалаган үй бүлөлөр өтө бир зарыл операцияларга каржы таппай жабырланып өлүп да жатышат. Токто Райымбек, тарт аттын башын, колуңдагы элдин болочогуна кезеген кылычыңды жерге ташта.
түш аттан камчыларды ортого таштап кеп баштайлы. Сөзүмдүн акырында өз башыман өткөргөн бир жагдайды айтайын. Балким ал окуянын анчалык эле мааниси жок чыгар. Бирок ошол окуядан улам менин көкүрөгүмдө элдин духу кандай гана болбосун жашай берет тура деген түшүнүк бекем болуп уюду. 7-8 жыл мурун Бишкектин четиндеги тоолордун биринде Кызыл Белес менен Урус айдын аралыгындагы тигилген боз үйлөрдүн бирине кымыз ичмекке, анан сатып алмакка токтодум. Ак көңүл жарык маңдай жигит мага кымыз койду. Ичтем, ичип болуп канча төлөшүм керектигин сурасам, ал колун серпип кереги жок дегендей белги кылды. Мен таң калдым. Кандайча 2 чоңчуну менен кымыз ичтим, 5 литр кымыз алдым, анан ошонун баары бекерби? Ооба, бекер байке, деди ал токто. Кыргыз акты сатпайт. Койсоңчу, кайерден болосуң дедим мен. Токто кулданмын деп жооп кайтарды ал. Ошол кездери кымыздын литрин 150 сомдон сатып жатышкан. Бул жигит туугандарына мейманга келген экен. Анан өтүп баратып кымыз сураган мага акты сатпай, этпей тек сыйлаган экен. Экөөбүз чүй өрөндөгү адеп ахлак менен баалар тууралуу, андан башка да кыргыздын өйдөлдөй маселелери тууралуу көпкө сүйлөштүк. Кыргыз акты сатпайт деген ыңгайды да козгоп өттүк. Анан коштоштук. Мына ошондон улам менде элдин духу. Ошол эле эл ичиндеги айрым адамдарды алтындын бир кичине кыпыны сыяктуу катылып жашай берет тура деген ой бекемделди. Райым менин, кыргыз акты сатпайт, шилтенген кылычка жалтанып башын ийбеген кыргыз ак сөзгө, акыйкат сөзгө жыгылууну, баш ийүүнү билген. Кыргызды кыргыз кылып турган күчү улуулугу мына ушунда. Сенин шайлоодон баш тартышың жеңилүүң эмес, жеңишиң болуп калар эле. Ал сенин гана эмес, бүт баарыбыздын жеңишибиз болмок. Эми кептин кезеги сенде. Факты кейжи.